Атоми спирулина баасы 1500 рубль, PVси 9000 балл. Кутужада 120 даана, 2 айга курс. 100% хлорофилла, 60-70% белоктон турат. Окумуштуулардын айтымында, жашыл балыр 1 миллион жыл жашаган. Курамында аминокислотанын 18 түрү, майдын 15 түрү, минералдын 13 түрү, витаминдин 12 түрү, антиоксиданттын 12 түрү бар. Спирулина кайсыл ооруларга сунушталат? Кант диабет, канды тазалайт, герпес, аллергия, жогорку кан басымга, бронхит, астма, жүрөк ооруларына, боор ооруга, онкология ооруларына, рак клетканын өсүшүн токтотот, аз кандуулукка, өпкө ооруга, туберкулез, акыл эс тутумга, ичеги ооруга, зат алмашууну нормалдаштырып, арыктоого жардам берет, майды эритет.